Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Урматтуу мекендештер, сиздер билгендей, биз Россия, Польша, Кыргызстан боюнча жумуштарга орноштуруу ишин алып барабыз. Кимде ким мекендештер жумуш издеп жүргөн болсоңуздар, биздин +996 508 888 230 номеруна WhatsAppтан жазсаңыздар, баардык суроолор боюнча маалыматтарды аласыздар. Мекендештер, бизде азыр дагы жаңы долбоор, кудай буюрса, күчүнө кирип баштады. Бул болсо «Ярмарка вакансий каждый день» деген HR хаб ачабыз. Ал жакта деген ошол Турция, Германия, Европа, Дубай, Россия, Кыргызстан боюнча ар кандай жумуштарга орноштурган компаниялардын баардыгын башын бириктирип, ошол HR хабка чогултабыз. Сиздер болсо ошол «Ярмарка вакансий» ге келип, өзүңүздөргө Кыргызстан боюнча, зарубеж дер боюнча, Россия боюнча жумуштарды издеп табып, оффлайн түрүндө келип, жумуштарды табып, анан өзүңүздөр күн жашооңуздарды оңдоп кетсеңиздер болот. Кудай буюрса, азыр биз чоң бир мекемени алып арендага, ошол жака бүткүл ошол СНГ боюнча, зарубеж боюнча жумушка орноштурган компаниянын баардыгын башын бириктиребиз. Ал жакта бизнесмендер болушу мүмкүн, кудай буюрса, ошондой эле турфирмалар болот, бизнесмендер болот жана дагы жумушка орноштуруучу официалдуу, мыйзам чегинде лицензиясы бар компаниялардын баарын чакырабыз. Биз болсо «Жакшы иштер бар» жумушка орноштуруу долбоору, биз рекрутинг компаниябыз. Биз деген ошол жумуш издегендер менен жумуш берүүчүлөрдүн ортосундагы чоң көпүрөбүз. Андыктан чалыңыздар, жазыңыздар, баардык суроого жооп беребиз. Биз болсо, кудай буюрса, азыр Бишкек шаарындабыз. Мекендештер, Кыргызстан боюнча дагы жумушка издейм деген болсоңуздар, +996 508 888 230 номерине WhatsAppтан жазсаңыздар, баардык суроого жооп беребиз. Ошондой эле биздин YouTube каналга катталып, жазылып, лайктан басып, поделиться кылып, бөлүшүп коюңуздар. Жумуш издеген адамдарга болсо жардамыңыздар тийип, сооп болсун. Россия боюнча азыркы убакта бизде тоок эттери бар жумуштардан, балык эти бар, колбасный цех бар, ошондой эле нан заводдору бар, бизде складдар, магазиндер бар жана дагы бизде ошол Мегастар компаниянын соус чыгарган завод цехи жана дагы Хавал аттуу чоң завод цехи бар. Кимде ким ар кандай шарттарга байланыштуу кредитимди жабам, ишкерлик кылып акча чогултам же карыздарымды жабам деген болсоңуздар, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, жаза алсаңыздар, биз сиздерге жумуш таап берип, официалдуу жумуштарга орноштуруп коебуз. Биз 4-5 жылдан бери иш алып барабыз, жумуштар көп. Көбүнчө Россияда график работа: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар, жатаканалары бекер болот, тамак ашы бир маал же эки маал бекер болот. Мыйзам чегинде компания сиздерге эмгек келишимин түзөт, регистрация кылат, ошондой эле униформаларын берет, анан бир маал тамак ашын берет. Аванс алып турсаңыздар болот, ар айдын 15, 30унда айлыктар берет. Кимде ким иштегенди кааласа, мекендештер, биздин албетте номерга, WhatsAppка номерга жазып, баардык суроого жооптор алып, иштеп калыңыздар. Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен. Бизде азыркы убакта ошол HR хаб, «Ярмарка вакансий» боюнча чоң долбоор ишке жүрүп баштады, жумушка орноштуруу долбоору ишке жүрүп баштады. Ошондой эле биз окутуу борборун дагы алып чыгып жатабыз. «Ислам HR академия» деген биздин дагы маалымат бар, ошол академия бар, курстарды окутабыз. Сиздер ошол кимде ким үйдө отуруп, үй кожойкеси болсоңуз, үй кожоюну болсоңуз, студент болсоңуз, эгерде кошумча киреше табам деген болсоңуз, биздин «Ислам HR академияга» катталып жазылыңыз, менеджер окуусун курсун үйрөнүңүз, анан Россия, Польша, зарубеж, Европалар боюнча жумушка орноштуруп, сиз дагы киреше табыңыз. Ал жакта компаниялар менен биз уже алдын ала сүйлөшүп койгонбуз, эмгек келишимдерибиз бар. Ошо келишимдердин негизинде сиздер дагы жумушка орноштуруп мекендештерди, анан айлыкка ээ болосуздар, дагы кирешеге ээ болосуздар. Киреше болсо 100 000ден 300 000ге чейин тапсаңыз болот айына. Ал сиздин аракетиңиз, сиздин кыймылыңыз, сиздин кызыгууңузга жараша болот. Андыктан «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун үч проектисине тең катышып, биз менен болуңуздар. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору баардык мекендештерди менеджер курска чакырат, ошондой эле Россия, Европаларга жумушка орноштурабыз. Андыктан чамдаңыздар, YouTube каналды бөлүшүңүздөр. Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаев. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.